Қырғыз эстрадасының ең ажарлы айындарының бірі Әсел Қадырбекованың таңғы жұлдыздары сіздер үшін жаңырды. Ола, жаңа үшін әлі бүгін біздер құтты студиямызға бірдағы мықты инсан шақырғанбыз. Кімдеп тұрсаңыздар, ескі шығармаларға дем беріп, жан беріп, азырқы үшірді хитке айландырып отқан біздің Қырғыз эстрадасыға да бір салымын қошып келеатқан жаштар арасында Марада бірінші келеатқан мықты инсанды шақырғанбыз. Кімдеп тұрсаңыздар, Ильгиз Қанбеков бүгімізде қонақта. Секреттердің жаңа айдиналардың жүрегінен орын тапқан. Құтман таңысымен. Құтман таң, ассалам алейкум. Нәйлуаңыз келеңіз, Қырғыз әлімізбен амандашамыз. Ассалам алейкум, құрматты Қырғыз әлім. Барыңыздарға құтманды таң. Бүгінгі күніңіздер игілікті, осындай берекелі өтсін. Қандай келіп отырсыз? Манайыңыз жақсы? Манай сон жақсы келдік. Кештер, ой бойынша бүгін ертерек ойға тұрған ұшайыз, а? Жақсы, негізі, біраз ерте тұрдық. Күнерпен, дей, қаншада тұрасыз негізі? Негізі, мен тоғызда да тұрамын. Кейім арғанда болып қалды. Ерте тұрғанға да тұра келіп қалды кейбір күндері. Бірақ, көбінше тоғызда да тұрасыз. Бай, айтып қойшылып та шығармашы инсандар негізі түні келеді, түні еріп келеді деп ше, түні іштейді деп. Сіздер жаушында ба? Кешінде түнде көбінше еріп келеді де, мында ырлар жазғанда студияда көп қалып қаласыз. Түнде көп қалу үшін ертеңмен кешірек тұрып қаласыз да. Бәрекелді, анда шығармашылықта шығып айталы. Дегеле, шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болады? Шығармашылық демей жаңалықтар көп бұйырса. Алдыда даяр шығармалар бар. Алардың бірі автордың өзінен рұқсат алдық. Алдағы ескі шығарма. Ұшыл Бақтияр Тоқторов ағамыздың «Сүйі жазы» деген шығармасы бар. Фарида Қарбосова деген үйде өзірдіп шыққан. «Дағы-дағы» деген атымен танысады елдер. Ұшыл шығарманы даярда бүт қалдық бұйырса. Алдыда ұшыл шығарманы шығарамыз. Мұқты. Анда сіз бізге көпшілігіңізге секретім атты орыңыз менен атақты ұлға жеткен сізден жаңылышпайым. Ұшыл ұрдың жаралу тарихы, емесептің ұшыл ұрды таңдадыңыз ұшыл бойынша да кеңінірек айта кетсеңіз. Бұл секретім шығармасын деген ұшыл басында шығарарда ұлық деген дос боламын көз іштешіз. Қандай бір команда сияқты ұлық, команданың ішінде іштешіз. Ұшыл жақта бір менеджер бар болшы бізде. Ұшыл менеджер айтып қалды бізге. Ұшыл ұрды көңір ұрдап көрбейсің өрі ұшыл. Өрі жақсы отырып, жақсы түп келші дейкен деп. Мақұл деп, мен ұлық дайырда қойып тұр ұжы музыкаларын. Ал өзі аранжировка іздек. Аранжировкаларын дайырда ұжы өзім күн запис қалып қойып тұр. Мен басында аяғайдылы көңіл бұрған месіп, негізше мұндай. Оригинал өр анша неметкен месті, жаққан месті, мақшық майқанда. Анан бардық, бар өле мен запис қылдым. Анан жасап тұр өле тиктокқа шығардық бірінші. Тикток аяғай жардан берді бізге ұшыл жақтан. Тиктоктан анан елге жақсы өткөтті. Абдан жақсы жайылды. Анан хейт бойынша да сұрай кетсе бол, дегеле аға қандай қарадыңыз? Бұл өрді өзгөртпейлі қойса болмауық, жаңылаттырыңыз? Жөнлі қойса болмауық дегендерді болды да? Бар болшыда. Әмі басында көлі болды алар. Негіз бірінші шыққанға ол, біз сені өзгө келген сын пікірлерді турамес жағынан қабыл алады, өзің манай істетші қолыпты негіз басында. Сөз көтер албай, чинле ұшындайыз бі депші. Чинле ойсақ болмау кейді. Илаған ұшыларыңыз болды? Жоқ, илаған ұшыларды дәлі болды. Аға жетпей алды. Аға жеткен жоқпыз. Амындай болды негізі сын пікірлер. Емі аларды кейінчерек ұжы. Тоғытпай алды. Тоғытпай алды. Сауық қатар қауыл алды. Емі ал жағынан дағы өз үзді көріп, мысалы, бұл жағын мұндай болады. Болған әрекет қолаттық. Ашо, ұшында келді. Жан ұшында елі ұшы ба, секретін шығармасы шыққаннан кейін елгемді дүңде өле өтімді олып, Қырғыз әлімізбен ба, жүрегінен түнік тап десек болды. Ошо ұшырдағы сізге айланы чөлірдегі адамдарын көз қарашқанды олды, дегіл ұшыл чалулар көп болды осы. Секретін шығарма хит болып кеттір ола деген сияқты. Мен негізі шындығында атақтан дейін бе, қандай десем, ұшол нәрсеге жеткеннен кейін таныштарын көп өткен негізші. Көп өле жақындарым айтып атты, мұндай, аяғай жақындарым елдермен мақтанып атысты, мен аншалық тілі неметкен жоқ, мұндай, ұшыншалық тілі аяғай танымал болып кеттік бе депші. Бірақ, мұндай, танымалдылық бұл өме қиял болшы, кішінеге кезден бері ұшында елдермен мен сүрет көтісі деп.
Башка сезон болот экен, ал азыр түшүп атышат. Бирсе. Жылдыз орусунда калып калам деп коркпайсызбы? Же балким азыр калып калгансыз? Биз калып көрдүк, э? Көрдүк бул эми бир калып көрдүк. Аябай. Кандай экен? Жаман экен да. Жаман экен. Мындай эми. Өзүңө билмейт экен алчы. Жакындарың менен жүргөндө жакын эми ал ырга чейин эле ушул мен чыгармачылыктан сыртка жакын досторум бар. Ошолор менен жүргөндө деле мындай башкача болчубуз, мындай ачык сүйлөшүп, ушундай. Анан ыр чыккандан кийин мен өзүм аягында өзүм сезип калдым да, бирок мен чоо башкача болуп атам депчи. Ошо башкача дегенге түшүнүп кетсин. Ошол мындай кандай десем көп сүйлөгүм келбей, мындай тоготпогон сыяктуу болупчу. Анан ошол нерсе болуп атканда анан айтат го, башың канчалык көккө жетсе да бутуң жерде экенин унутпа дейт го. Ошол нерсенин, ошол сөздүн мааниси жетти да. Анан кой жөн эле ой билгисиң, эмне болуп атасың деген сыяктуу эле. Анан ылдыйладык буюрса. Жакшы, баракелле. Башында биз билгенде ошол Секеттин чыгармасын досуңуз менен аткарып жүргөнсүз, э? Азыркы тапта дагы эле дуэт чыгармаларды жазып атасыздарбы же соло алып атасыздарбы? Азыркы учурда ошол экөөбүз өзүбүзчө чыгармалар менен иштеп кеткенбиз. Себеби эмнеде? Себеп негизи башында эле ошондой болчу биздин эме ортообузда. Сольный чыгабыз деген оюбуз бар болчу. Анан ортодон ушул Секеттин чыгып калды, элдер бизди дуэт катары таанып калышкан да. Бирок биз башында эле көп эле жерлерге барганда айтканбыз, дуэт эмеспиз биз, өзүнчө эле ырчыбыз депчи. Анан аябай деле чоң себеби жок, ал экөөбүз жакшы эле карым катнаштабыз. Чыгармачылыкта доссуздар. Чыгармачылыкта доспуз. Жакшы, анда кесиптеш, сизден бир жандуу үн уксак карайбыз. Өзүңүзгө жаккан чыгарманы Секеттин дуу калганы бар экен. Секеттин дуу жүрбөйсүз күн сайын, балким башка ырдап чыга элек. Мен анда эски ырлардан эле ырдап берейин. Ушул Ырысбай Абдыкадыров атабыздын Туулган жер сагынуу деген жагымдуу чыгармасы бар, ошону айтып берейин. Убайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени. Сарору болдум ансызда, сагындым туулган жер сени. Сарору болдум ансызда, сагындым туулган жер сени. Ай, баракелле, өзүңүзгө баракелле. Элгиз мырза, айтсаңыз, кайсы жактын кулуна болосуз өзүңүз? Өзүм ушул беш бир тууганмын. Анан эркектердин кичүүсүмүн, өзүм агам бар. Эки эркек, үч кызбыз. Анан негизи өзүм ушул үй бүлөлүк жагымдан деле көп айта бербейм. Өзүм жактан деле информация көп бере бербейм да. Өзүм бирок Көлдүн кулумун. Көлдүн Тоң районунан ушул Көк Сай деген айылда туулуп өсүп ошол жакта чоңойгом. Анда менде төмөндөгүдөй суроо бар. Биз сизди көбүнчө шаңдоорлор менен билип келебиз да. Анан Адина мисалы, Секетим деген мисал алтырсак болот. Бирок акыркы убактарда мисалы ким күнөөлүү, мен сага жактымбы, сүйө албайт жүрөгүм деген сыяктуулар кетип атат да. Сүйгөн жабыркап жүрөт. Жеке жашооңузда абал тынчпы деген эле. Ооба, ал жеке жашоого тиешеси жок ал ырлардын. Негизи мурун жазылган ырлар булар. Мурдатан даярдап койгонбуз. Анан ар бир нерсенин өзүнүн убактысы болот эмеспи? Анан ошол убактысы менен эле ырларды чыгарып атабыз да. Мындай аябай деле кайгырып кеткенге деле жок. Бирок мындай ырларды өзүбүз жазабыз, тексттерди, обондорду өзүбүз жазабыз. Сизге өзүңүзгө шаңдуу же кайгылуу ырларды даг жок, кайсыл тарап көрүп жүрүүңүзгө жакын? Мен кайгылуу ырлардан эргүү алып шаңдуу ырларды ырдайм да. Ошондой жагым бар. Кайгылуу ырларды бирок көп угам. Деги эле ошол баягы чыгармачы инсандар, э? Азыркы тапта баягы баарынын эле менеджери, продюсери бар, сизде барбы? Негизи азыркы учурда менеджер бар. Менеджер болуп бир ушул Ким күнөөлүү деген клипти бир тааныш кызым тарткан.
ошол кыз менеджер болуп ошол жардамдашып жүрөт. Чогуу иштешели деп э? Сунушту ким киргизди? Сунушту мен киргиздим. Ошондо азыркы учурда студентсизби? Азыркы учурда студентмин. Студент болсоңуз деги эле клиптерге ыр жаздырганга каражаттарды кайдан табасыз? Ошол жагынан ким спонсор деп сурайлы? Ошол жагынан мен тааныштарым көп болуп кетеби, азыркы учурда тааныш менен көп нерсе чечилет эмеспи? Ошол тааныштарым болот, көбүнчөсү эле мен музыка жазган жакын дос балдар бар, алар да жазып беришет. Клипти кантип тартасыз ошондо? Клипти дагы ошондой тааныштар. Тааныштар, э? Ким болуп кеткенде берем деп, э? Ким болуп кеткенде бересиз деп. Деги эле ошол чыгармачылыкта жүргөнүңүзгө канча жыл болду? Негизи чыгармачылыкта жүргөнүмө баштан аяк алганда бир 6-7 жылдай болду да. Бирок бул чоң сахнага аралашып ушул аябай чоң сахнага чыккан киришкениме ошо 2-3 жыл 2 жылдай болуп калыптыр. 2 жылдан бери ушул чоң сахна менен аралашып келебиз. Кыргызда мисалы аккан арыктан суу агат деген сөз бар, э? Бул талантыңыз сизге кайсыл тараптан өткөн? Негизи мен тай жагыман дагы өзүмдүн атам жактан дагы бар экен да. Ошол тай жактарым ушул ырдап ыр жазган жагынан бар экен. Чоң атам жактардан дагы бар экен ушундай. Анан эки жактан кошулуп калган окшойт да мененки. Баракелле. Деги эле чыгарма тандоодо ким менен акылдашасыз? Чыгарма тандоодо негизи көбүнчө атам менен акылдашчумун. Азыр деле көп сурайм да. Анткени азыркы учурда эски ырларды жаңылап атабыз го. Өзүбүз ошол атам дагы ушул чыгармаларга жакын. Анан сурайм, кандай ырлардандыр да, илгери кандай ырлар жакшы болчу эле депчи. Илгерки адамдар айтат го, мына илгери мындай болгон депчи. Ошол нерсе биздин учурда мындай болчу эле, э? Ошол нерсе кызык да мага. Анан ошол нерселерди сурап, элге кандай жагып атат, ошол жагынан көрүп, анан ошону менен чыгарабыз ырларды. Жакшы. Азыркы учурда кумир туткан ырчыңыз барбы? Дүйнөлүк башкы Кыргызстанда. Же бирөө менен дуэт аткарганыңыз келеби? Бизге сурабыз жылдыздарына. Негизи көп эле эми Кыргызстанда көп да. Азыр мыкты инсандар көп, таланттуу байкелер бар, эжелери бар. Бирок аябай жакшы сыйлан ушул Мирбек агабыздын, Мирбек Атабеков агабыздын үнү, ушул харизмалары ушундай мыкты да, төп келишкен. Дагы эми көп айтып атсак, анан алар баарын айтсак да болбой калат го. Бирок сонун, баары эле жакшы. Мыкты. Азыркы учурда мисалы ырчылар өңгөлбөйт дагы караш керек да. Стилдүү болуш керек, э? Стилдүү болуш керек. Жүзүн карап жүрүш керек, чач жасалгалоо деги эле канча нерселер бар. Азыр сиз кандай жактарга барып жатасыз? Же сиз үчүн сырткы келбет биринчи орунда эмес? Негизи сырткы келбет мен үчүн экинчи орунда экен. Биринчи орунда өзү уйку деп коет. Биринчи орунда эми талант болуш керек албетте. Үн керек, үн болбосо келбеттин кереги жок негизи. Мындай ал кереги жок деген эми ушул ырчылык шоу бизнес жагынан да. Эми үнүң болуп, талантың болуп турсаң да келбетке да караганга туура келет. Бирок ошол келбетиң дагы көп жерден жардам берет да сага. Ал жактан дагы өзүңдү тартат. Сизге жардам берген учурлар болгон беле? Мага жардам, мен келбетим эмес. Күндө жардам берет. Келбетим эме харизма, мимикалар көбүнчө жардам берет мага. Ошолор менен элдер ошол менен көбүнчө таанып. Баракелле. Ошол азыркы тапта канча чыгарманын үстүнөн иштеп атасыздар? Азыркы учурда так 3 ыр бар экен, 3 чыгарма. Качан чыгарайын деп атасыз? Буюрса, бир жуманын ичинде ушул жанагы айтып өткөн дагы деген чыгарма чыгат. Ушул эл алдына тартылайын да буюрса. Анда кесиптеш дагы бир жандуу ыр сурансак. Кесиптеш мен аябай мындай жабат коомчулук болот десек болот, э? Келиңиз, сизден дагы бир жагымдуу узагыраак ыр болсо ырдап берсеңиз. Бир куплет 2 жыл ырдап берсеңиз. Келиңиз. Кандай ырлардан ырдап бересиз эми? Балким чет элдик. Чет элдик ырлардан мындай эле. Жан дүйнөңүзгө жаккан чыгарма кырып берсеңиз болот. Негизи көп эле жактан ушундай го, мындай көп жерден отуруп калсаң эле элдер эсиңен чыгып кетип, кел ырдап берчи десе элечи.
Эсиңе түшүп кетет негизичи. Жаңы чыгып аткан дагы деген чыгармасын сурабы? Сурана ала андай сиздин. Сөзү кандай деп? Жаздын жашыл көктөм убагы, биз булуттан жан сурады. Алданы күтүп тургандай сыягы. Ол турганбыз көпкө күн чукпай, айта албай ички сырларды. Табигатта сезип тургандай сыягы. Күн күркүрүп каттуу нөшөрлү, сүйүп акыт үмүт жаты. Кубалашып ойно дегенде кайта алай дагы, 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 жачы, жачы, сүйү бакыт жазы. Баракелден. Баракелден. Жигитке жетимишүнө раздык катып айтып коюшат го. Сиздин ырчылыктан башка дагы кандай өнөрлөрүңүз бар? Негизи ырчылыктан башка өзүм ыр жазам, оону жазам баштан. Андан сырткары деле өнөрүм деле жок окшойт менин. Көбүнчө мен мындай сүрөт тартканга кызыкчумун. Мурдатан эми сүрөт тартчумун. Ошол менен кызыгып жүрүп анан ырчылыкка өтүп кеткем да. Ырчылык бала кезден берки кыялыңыз э? Же андан башка кесипти кыялдан жүрдүңүз? Жок, мен өзүмдү ошол жактан эле көрчүмүн. Балким кесиптеш э, ырчы болбой калганда кайсы кесиптин ээси болмоксуз? Ырчы болбой калганда мен адвокат болмокмун. Эмнеге? Негизи ошол кесип билбейм, ошол кесип кичине жакчу мага. Ырчылыктан кийинки ошол кесип жакчу мага. Адвокаттык, мындай прокуратура деген сыяктуу. Ырдатпагандар камалган. Ошол жактар жакчу. Жакшы, анда азыр балалыгыңызга кайтсак, деги эле мектепте кандай окугансыз? Тентек белеңизчи, жооп белеңизчи? Мектепте жүргөндө деген жылма тентек деген сөз барбы? Жылып жүрүп, мындай кылып коюп, мындай билдирбейчи. Ошондойлордун катарында болчу, мен аябай эле тентек болчумун негизи. Мындай активист болгонмабы, мугалимдердин баары жакшы көрчү мен. Мындай концерттерде ырдап берчүмүн баарына. Ошентип жүрүп эле бүткөм негизи мен. Аябай деле кыйын окуу жактан кандайсыз? Окуу жактан аябай деле окуган эмесмин негизи, ачыгын айтканда. Эми кичине бар деп э? Кичине бар, эми орто окуганбыз. Баракелле. Кесиптеш, Секеттин чыгармасы чыккандан кийин сиздер өзүңүздөрдүн ошол кичимекениңиздерге барып концерт койгонсуздар билгени боюнча. Кандай тосуп алды, эл кандай болду? Ошол биз концерт март айында бердик, 25-мартта бердик, ушул орозо айы болчу. Негизи концертке бир ай ушул афиша жарыяладык. Аябай жакшы эле болду. 100% негизи залыбыз толгон, баардыгы мыкты деңгээлде болгон. Элдер дагы ушундай көңүл ачып, ошол жактан жаңы чыгармаларды ырдаганбыз. Маанайларын көтөргөнбүз негизи. Баракелле. Мен кайрадан эле Секеттин чыгармасына кайткым келип турат. Ошондогу мага эмоцияларыңыз керек болуп жатат да. Мисалы ал ыр чыкты дейли. Эртеси сиз күтпөгөн нерселер болуп, комментарийлер жаап, жактыруу белгилери келип, ошондогу сезимдериңизди айтып берсеңиз. Илгиз Секеттин деп э, бар э. Негизи ыр чыкты, биз кечинде чыгардык. Күткөн белеңиздер өзү? Жок, ачыгын айтканда күткөн эмеспиз, экөөбүздөн күткөн эмеспиз бул нерсени. Бирок студенттер келген, эми студенттер маал болчу ошол жак. Ошол убакта анан ошол студенттер угуп коет болуш керек деген ой менен эле чыгарганбыз да биз. Эми алар кичине бир аз угуп коет болуш керек деген ой менен чыгарсак, бул ырдын мурунку аудиториясы да бар экен. Көбүнчөсү ошол ностальгия деп мындай жаш кезде эстедик, студент кезде эстедик. Студент кезде эске түштү. Ошол нерселер, ошол көбүнчө ошол орто муундагы адамдар бизге колдоону көбүрөөк берип кетти. Бирок сезимдер аябай сонун болду негизи. Ырыбыз өттү элге, анан күн токтотпой видеолорду киргизип аттык. Күндө киргизип аттык, күндө тартып. Ошонун аркасы менен анан аягында ырды чыгардык. Ушул жерден сурайын э. Тойлорго чакыруулар кандай болду?
Тойлорго чакырып. Гонорарды канча койдуңар дейли ошол жерден, э? Эми тойлор мындай да деп, э? Ал ошол маалда деген эми кыш болчу. Декабрь, январь айлары болчу ошол жакта. Ошол маалдан тойлор аз болчу анда. Бир жагынан ошол жактан да бир аз өкүндүк негизи. Күзүндө чыгарсак болмок экен балким депчи. Анын тойлор эмес ошол маалда корпоративдерде көп болду жанагы. Жаңы жылга карата болуп ушундай. Ошол жактарда жүрдүк. Жакшы эле жүрдүк ал жакта дагы. Жакшы эле алды эмес. Сиз айтып атпайсызбы мен тааныштарым аябай көп, тааныштарым күчтүү депчи. Анан кийин аябай белгилүү өрчү болуп кеткенден кийин ошол тааныштарыңыздын тоюнда баары бирине барып бекер ырдап бергенге даярсызбы? Ооба, албетте. Адамгерчилик негизи биринчи орунда туруш керек да. Канчалык баары бир жакындарың менен жакын болбосоң алыс жалгыз каласың го. Элден чыксаң кийиксиң деген сөз бар эмеспи? Досторуңуз көп. Элиң менен кийиксиң да. Негизи досторум көп, жакындарым, ошол мен ошол таянарым, ушул ата энем, бир туугандарым, ушул жакын досторум да. Эми алар жок билбейм мен. Жашоо маңызы жок. Маңызы жок болгон. Баракелле. Ошондой эле баягы Улук мырза менен кайрадан бир сунуш түшүп калса, Чармардагы дуэт аткарууга ырдай беребиз. Улук менен эми чыгармага жараша болот. Эгер секетиндей болсо ырдайм. Мындай жакшы чыгарма болсо, элдер кабыл ала турган ошондой чыгармалар болсо, албетте. Деги эле сиз достукка кандайсыз? Достукка бекемиз негизи. Достук деген сиз үчүн эмне? Достук деген бул кинеде эле үч эле тамгадан турган сөз, бирок ошол нерсенин ичинде көп нерсе жатат да. Достук деген бул ушул жан дүйнөң менен ачылып сени түшүнүп, сени кандай десем жыгылганда тургузган эмес, сени жыгылтпаганга аракет кылган адам, бул сенин жакын адамың да, ошол досуң. Ошол адамдар менен мындай жакшы мамиледе кылыш керек. Эми өзүң сени мындай туура жолго чакырып, жакшы кеңештерин айткан ушул сенин досуң болот экен да. Ошол адам сенин досуң болот экен да. Ошол. Эң жакын досторуңуз барбы? Албетте бар. Канча мисалы? Канча жылдан бери дос болуп келесиздер? Ошол боюнча кененирээк айтсаңыз. Балким досторуңуз көрүп аябай сүйүнүп калат дегендей. Эми алардын атын айтып бере алыш керек. Көп алар. Алар көп негизи. Бирок эми жакын досторум, жакында таанышкан адамдарым дагы мындай ички дүйнөбүз мындай алмашып, мындай жакындан таанышып өкөбүз. Ушундай досум бар. Анан кичинекей бала кезден бери чоңойгон досторум бар, өзүмдүн классташтарым, өзүмдүн ошол адамдар мен үчүн эң жакын адамдар да, ошол достордон. Кыз жигиттин арасында дос болот дегенге ишенесизби? Кыз жигиттин арасында дос болот. Дос болбойт деген ойду кармагандардансыздар. Негизи дос болбойт деп эле ойлойм мен. Досташып койсо болот бирок. Бирок эми досташып койсо болот. Достук болбойт го дейм кыз менен ортосунда. Бир аз сүйүп калат. Жакшы. Жана ошондой эле баягы Илгиз мырзанын мүнөзү кандай деген бир суроо бергим келет да чынында. Билбегендер билип алыш керек азыркы тапта. Эми мени көбүнчө ушундай неме таанышат. Жош, жөнөкөй. Жок, башында эми мен жана секет менен чыкканда аябай керсейген бала, анан мындай грубый, кандай катуу, э? Катуу мындай. Бой көтөргөн деп, э? Бой көтөргөн, ушул ушундай бала деп комментарий көп келген да магачы. Анан ошонун аркасынан дагы мен ошол жылдыз оорусуна кетип калдымбы билбейм, айтор. Ошондон кийин мен анан токтоттум да эми. Негизи андай бой көтөргөн сыртымдан ошондой көрүнөт, эми адам сыртына карап баа бербедик да. Сыртынан ошондой көрүнөт да, бирок мен ичимден аябай эле жүрөк назик. Жакшы айтасыз. Баракелле. Жүрөк назик аябай эле. Тамаша көрүн. Жакшы. Секетим клибин идеясы кимге таандык? Секетим клибин идеясы деген ошол клипмейкер деген Бакыт деген байкеге таандык. Баштан аяк эле ошол жакка өтүп кетти негизи. Ал клипти тааныштар менен тарттыргансыз же өзүңүздүн каражатыңыз кетти? Өзүбүздүн эле каражатыбыз кеткен. Жакшы. Баракелле. Баягы кээ бир жакшы бир чыгарма чыкса, операторлор же бир клипмейкерлер өздөрү чалып байланышат да негизичи, баягы клипмер тартып берели деген ушундай сыяктуу учурлар болдубу? Негизи биз клипке адамды издеген жокпуз. Анткени
Бардай ары? Ирды, ирды чыгардык. Ир аябай жакшы кетти. Ир кеткенден кийин элдин баары уже клипти күтүп атышты да бизденчи. Клип ушундай клипти чыгаргыла деп эле бизде шашылыш болуп калды. Анан биз клипти 4 күндө тартып бүттүк негизи. Бирок аны деген мисалы бүгүн ушул жактан сүйлөштүкпү кечинде. Эртеси эртең менен клипти баштадык да биз. Ошонто эле салып клип тарталы. Кандай болгон, мондай болгон. Түнү менен бир аз 3-4 саат команда таптык, чогултук дагы анан эртең менен съемка тартып салдык. Чыгармачылык чөйрө жакты сизге же көңүлүңүздү калтырган учурлар болсо, мен мындай күткөн эмесмин деген ошондой окуялардан айта кетсек. Негизи кызыктуу бул жакчы. Эми адамдарга сырттан караган адамдарга негизи оңой көрүнөт да. Ушул бир чоң ийгиликке жетиш үчүн сен канча деген нервиңди, канча деген уйкуңду аласың. Ошол нерсени анан ошентип кыйынчылыктарды өтүп отуруп анан бир ийгиликке жетесиң да. Анан ийгиликке жетип мисалы жанагы мен көп угуп калдым ушул нерсени. Мисалы тойлорго барып каласың, концерттерге ырдап каласың, ошол жактан анан айтышат да, сен чыктың, ырдадың, кирип кеттиң болду да, сен оңой деп. Сенге оңой депчи. Анан эми анын баарына түшүндүрүп айтып бере албайсың да, мындай кыласың депчи. Мунча даярдан калды. Анын баарын түшүнбөйт баары бир. Эми түшүнгөн адамдар бар да. Кыйын негизи бул жак, бул жол аябай эле оор да. Башында кирдиң беми до конца. Сабырдуулук керек эле. Сабырдуулук менен. Жеңилбеш керек. Туура. Мисалы кээ бир чыгармачыл адамдарды сиз жакшы көрүп жүрсүз да. Балким жагып, кумир тутуп, анан чыныгы жашоодон көрүп, көңүлүңүз калып, ушундай адам беле деген учур болдубу? Жок, андай болгон жок негизи. Эми баары эле жагат. Баары эле барсон. Барсон. Эми адамдын кемчилигин издесең чыга берет негизичи. Мындай кемчиликтерин өзүң дагы жаап жашырып турушуң керек да, мындай кандай адам болбосун. Бирок мындай мен өзүм мындай көмүр туткан адамдар анчалык жаман жактарын деле көрүлөт. Мен көмүр туткандай эле деп э? Баягы бир нерсени кылып алып, анан кийин кылбай эле койбой деген өкүнгөн күндөр болгонбу? Ооба, кандайлар болгон. Көп эле болду негизи. Күндө деп э? Көп эле болуп турат андай. Мен мындай кандай десем аябай ишенчек. Ишенчек, анан эме ойлоном да, мындай көп ойлоном да, бир нерсени ылардачы. Көп ойлоном, баары бир ошондо бир нерсе чыгып калат да. Атам көп айтып калчу ушу мага, ушул сен өзүң кылган нерсеңе мындай моюн, мисалы мен бир нерсе туура эмес кылып алсамчы, сен өзүң туура эмес кылып алган нерсеңе өзүң ишенгиң келбейт депчи. А бирок ошол нерсени негизи туура эмес кылып алдыңбы, анда ошол нерсени оңдогонго өзүң аракет кылышың керек экен да. Жакшы. Анда өзүңүзгө жаккан бир үч сапатыңызды, анан жакпаган арылыш керек деген үч сапатыңызды айта кетсеңиз. Жакшысынан баштайлы. Жакшысынан баштайлыбы? Биринчи эле сабырдуулук. Сабыр ошол жагыман аябай өзүм суктанам да. Өтө сабырдуу адамсың. Өтө сабырдуум. Сабыр жагынан анан тамашакөй ким? Билбейм дагы кандай, эми да бир сапат калды. Дагы кандай сапаттарым бар? Анын эми ал сапаттарды өзү эле жакшымда деп өтө эле жакшы болуп кетти го азыр башкаларды айтсам. Ошондой эле экен эми калгандары мындай жаман сапатчы. Жаман сапаттар деген уйку үчөөнү айтсаң жетет. Үчтөн ашып кетет окшойчу жаман сапаттарым. Негизи жаман сапаттар таарынган жагынан бир аз эме ошол жагынан кичине немем бар да. Кичине таарынчаак болуп каламбы ушундай. Анан билбейт экенмин, ушу мен аябай деле арылыш керек деген сапаттарым деле жок окшойт. Жалкоолук жок бизде. Ушуну эстей албай айткан турбайм. Жалкоолук болот негизи, аябай эле. Негизи иштеп атканда да көп болуп турат да ушул. Жакшы нерсени чыгарайын деп атсаң эле жалкоон кармап эртең калайын деп элечи. Ушундай болуп турат. Ошолор экен. Мындай варианттарыңыз болсо айтып коюңуз, балким ошондой эмне деп айтып коем. Ошол баягы бир учурда мындай жалт этип туруп мындай жаныңызда чарма мененчи секетти мен ошол учурда баягы үйдөгүлөрдүн көз карашы дегиле реакциясы кандай болду? Негизи
Өзім қуанды ғой. Ол елді жақындарым, туғандарым бар қуанышты. Негізі атаны машина қарсы болды. Азырды ле білмеймін қарсы. Мындай басқа профессия, басқа кәсіпке мені тапсырған. Негізі осы ошол жақта оқимын. Бирок башында каршы болушкан. Каршы болгон үчүн тиякта окуп калдым ошон үчүн. Чакта айта кетсеңиз, сыр болбосо эмне кесип? Горныйда окуйм. Тоген университетинде. Анан ошол жака тапшырып калдым. Бирок мен өзүмдү далилдегим келди ушул ырчылык жактан. Мен мурдатан ушул конкурстар менен өскөм да. Вокалдан сабак алган эмесмин. Анан ошол жактан мен өзүмдү ошо атенеме көрсөтүп, мындай балаңар деп колунан келет деп, э? Колунан келет деген сыяктуу. Ошондойден. Кандай болду ошондой реакция? Кайра ошол далилдегенден кийин кич. Ойлор өзгөрдү. Ойлор өзгөрдү, андан кийин өзгөрүп калды. Колдоп башташты демек. Ооба, колдоп апам өзүнүн статусуна чыгарып калчу мен. Андан кийин ошентип калды же. Статустарга чыгарып. Сиз жогоруда айтпадыңыз, мен аябай сабырдуу адаммын. Анан таарын жакын депчи. Экөө абдан мындай бири бирине дал келет. Мисалы, эгерде сизге бир адам аябай катуу сөз сүйлөсө, сабыр кыласыз, бирок таарын жүрөсүз. Сабыр карып туруп таарын эми ошондой болуп калат көбүнчө. Мындай жооп бергиңиз келбейт, э? Ооба, жооп бер. Мындай ызылдашуу менен кырылышып, мындай аябай конфликт деген нерсе жака бербейт да көп. Бирок таарынып каласыз. Эми мындай иштен таарынып коесуң. Эми таарынганда эми ал кечиресиң баары бирчи. Таарынып жүрө берген да зыян да. Денсаулукка. Аны да кечиресиң, бирок эми баары бир көңүл деген нерсе айнек сыяктуу го. Ошол көңүл кичине түшүп калат да эми баары бир эгер көңүл калтырып койсо. Өзү айтып жаткан кесиптеш чыгармачыл адамдар көңүл назик болот деп. Көңүлдөн мен да жүрөктөн назик аябай кайрылуу нерселерди көрсөм ийлейм да. Баракелүү ошо баягы чыгармачы инсандар баягы бири биринен өзгөчөлүк болуп туруп баягы формасынан же бир э кийим стилинде болот да. Ошол сиз ким менен акылдашып ошо кийимде сахнага чыккан ошол образдарды? Негизи мен форма жагымды деген ушул өзүмдүн бир тууган жеңем, бир тууган байкемдин жубайы ошол жактан көбүнчө сурайм. Кандай кылсак болот? Муну мисалы мен өзүм кийингенде дагы, мен мисалы көчөгө чыгып баратсам дагы кийинип келип жеңеме көрсөтөм да биринчи. Кандай экен депчи. Кандай экен образ? Кандай экен? Жакшы десе жакшы анда. Ошол көбүнчө жеңем менен эметем. Анда бул 2024 жыл боюнча айта кетсеңиз, эмнеге жетиштиңиз, эмнеге жетишпей калдыңыз жана келечекке пландар кандай? Өзүңүздү 5 жылдыкта кандай деп элестетесиз? Негизи ушул бир жыл 24 жыл аябай эс алдыкпы деп ойлойм да. Эс алдым окшойт. Мен негизи аракет кылдык жакшы эле. Буюрса азыр чыгармалар даярдап атабыз да. Ошолорду эми убактысы менен чыгарышыбыз керек. Бирок көбүнчө учурда эс алдым мен. Бул катуу эс алып алды. Катуу эс алып алды быйыл 24-жылы эс алуу. Эми негизи ырларды жазарда мисалы бир баш отум менен киришип эле күн түнү студия анан музыка деп жүрө берсең уже адамдын мээси чарчап калат да. Идея жоголуп кетет, уже адамда изденүү деген нерсе жоголуп калат да. Анан ошон үчүн токтотуш керек да бир өзүңдү. Эс алып аласың. Өзүңдү мындай алыстатышың керек. Мисалы бир жума, балким бир ай ошол жүргөндө анан сонун мыкты ырлар келет, мыкты идеялар келет да ошол жактан. Жакшы. Сизге өзүңүзгө кайсыл мезгил көбүрөөк жагат? Кайсыл мезгилде мисалы эргүүлөр келип, ыр жазып, ырдагыңыз келип, кайсыл мезгилде тескерисинче жалкоолугуңуз кармап калат? Негизи жалкоолугум жайында кармайт. Жайында өзүм көлдүк болуп, көлгө көбүнчө кетип калам. Бирок жаз мезгили жагат. Жаз мезгили эргүү келет, э? Эргүү келет кадимкидей. Эми мындай баардык нерсе жаңыдан ачылып, мындай баары жашылданып, сонун мезгил да. Кесиптеш баягы кандай айтсам Илгиз мырзанын кесиби боюнча эки карама каршы экен, ошол жактан ошол окуу бүткөндөн кийин кесип боюнча кетейин деп атасыз же чыгармачылыкты алып кетесизби? Негизи ошол окууну бүткөнгө чейин чыгармачылык менен алектенем. Эгерде ушул чыгармачылык ушундай бир жакшы деңгээлге жетсем чыгармачылык менен. Чыгармачылык менен. Анда андан ары да улантып беребиз. Болбосо кесип менен тогу.
Кесіп менен табыл. Өзі қалымыз бар бұл жоқ кесіпте іштегенге? Негіз ал... Жөріне диплом ғойле оқып? Диплом ғойле де оқығам негізі. Ешқандай қызығы жоқ? Қызығы дәрі жоқ негізі. Бірақ ойым ал жақты әлі жақшы кесіп, ұшол жақтан дәлі іштесең болып, ұшол жақтан дәлі салым ұшынан болып. Бірақ мен ұшыл гене дегізмен, ұшы кішінеке кезмен ғиялым болшы ұшыл. Дүйіне жүзім болып осы тағы ұшыл Азияны, СНГ-ны бағындырам деген. Ұшыл ғиялыма жеткеннен кейін, анан айлам кіресі. Қайна тауы көйлі. Университетте елер жаман көріп қолғасын, франк болшы деп қойылы. Да бір жол өрдетті алшы кестеш, егер қаршы ол бұсаңыз. Кестеш езгі ай айлы. Сон бір ұчыр келді десек болды. Елгіз мұрзан қарбарында. Моментті пайдаланып қалаш керек. Жан айтып оғын ұстадыр, ойлан отырма кезінде. Асан қалы Керімбаев ағастың сендей маға деген шығармасы. Дарак билип, жазда бүчүр байларын, күздө түшкөн жалбырагын сагынбай. Сендин сулуу болсо дагы алганы. Сендей маға бұл дүйлөдө табылбай. Сенден сулу болсо дагы алғаным. Сендей маға бұл дүйлөдө табылбай. Сіз өзі ұшыл 20-ші қылымдың ұрсыларын көріп жақшы көреді ұқшайсыз? Ауа. Ескі ұрлар негізі ер көреді көйіншіч. Әнткені ал жақты деген башқаша ауыра орда ұрдач. Мысалы, мұрын құрларды ұқсаң, ұшыл Асанқалы ағалар ұсын, аталар ұсын, ұшыл ұрыспай аталар ұсын ұрлар ұсын. Ұрдағы, оңдағы, анан текстағы ұшылай бір-біріне төп келіп тұрады да, мазмұны, терең. Не себептен азырқырлар шығат, қайры өшіп қалады, анткені ұшыл жашы осықыз қолғын сөй ұшыл оңдорынан сөздерінен ойлайым да, жәңіл сөздерімен жазылып жәңіл елдер көтөт, бірақ жәңіл өшіп қалады да алшы. Не себептен ұшыл «Издейім сені» деген шығармалар бар елгерке ұшыл. Алардың азырқа чейін өшпейді да, аған мен қырғыз деген барды біледі. Ұшыл сөйіптен, ұшындай шығармаларды жазғанға өзімді әрекет қамда, ұшыл манилі, мани жағына көріп. Үрірдіп жатқанда сөзгі басым жасайыз. Мейін. Бір мысалы, оғын ай-ай жақшы сізге жағып, бұрақ сөздері әнтемес болуы қалғаныз жүрді баш тартып қосып бұл? Ауа, анда оғону анан музыкасы азыр құшырда, именно азыр құшырда оғону менің музыкасы көгінші елді сөйлеген. Ошол елді өзіне тартатты азыр құшырда. Текст деген жәңіл күнімдік сөздерімен деле ұрзас қойсаң азыр елдері көтеріп ұшында оқылды да. Өткені жәңіл сөздерімен жазылып, ұшында мен елдерге жәңіл өтіп көреді. Дейіл айтсаңыз, қанша авторлық шығармаңыз бар? Авторлық шығармалардан негізі оң шақты бар, мұндай музыкасын жазды. Жарық көргенден, бір екі өле жарық көрген. Алайда қайғылы ұрлар, бұрса шамдырларды жасында шаразы шол. Башта жаңа айтты өткен дағы шығармасынан кейін, шол өзімнің Гүлім деген авторлық шығарман бар, шол шаразы. Сіз жаңа айты өтпөді, сөйін ұрлардың сөзін ай-ай мәне берем, алар мен үшін бірінші орында деп тұрып жа. Анан секетім ұрын ұрдағында сөзін қандай қауыл алдыңыз? Айты ғой, башына жаққан жоқ, бірақ атқарғандан кейін елге өтімді өкіп жүрді. Баш тартам деді. Емне себден баш тартпай қалдыз? Негізі алыр екі жолы запис болған бізде. Бірінші запис қалған ұшындай көңілі жоқ өле бар өле. Оғыны дағы башқа шарақ болсы дайым. Бірақ текст жағынан қарасаң, ал текст айау өле манилі жазылған негізе. Реп, бірақ текст... Жақсы манилі де, да? Манилі де, да. Қарасаң ұшыл ескі ұшырды, көз алдың әлістетіп әді, ұшыл сөздерімен әнші. Аған реп
деген деле ошол кээ бир адамдар эметтет да мындай олуттуга олут ошондой американы элестетип коюшат да көбүнчөсү. А бирок ал жактан деле ошол маанилүү сөздөрдү айтып маани жагынан берсең болот. Вот, бирок түшүнүктөн карап келгенде ошол тексттерде ошол көп чыныгы сүйүүнү да чагылдырган баягы жакшы кызды жакшы көрүп калып биринчи сүйүү десек болот э үстөнү жашоодобу десек болот. Бүгүн карап турсам кесиптешим баягы Илгиз мырзаны угуп ар бир сөзүнөн кармап атканы үчүн десек болот. Баракелде. Анда акыркы суроону мен узаткайын э. Секетим мыры дагы деле мен ай жүрөгүндө калган. Эгерде сиздин жашооңузда ошол секетим мырында айтылгандай сүйгөнүңүз башка адамга турмушка чыгып кетсе эмне кылат деңиз? Анда YouTube'тан өч ат. Анда деген эми эми жашоодо эми ар кандай болот эмеспи? Маңдайга жазганын көрө беребиз, бирок маңдайга жазат деп эле жүрө берсең болбойт, аракет кылыш керек. Өзүңдүн аракетиңе жараша. Эми андай болуп кетсе билбейм, айтарым, айта албайбыз аны. Дагы бир жакшы чыгармалар жарылып берди. Анда сонун чыгармалар чыгат. Өтө жакшы чыгат. Баягы айтып коеюн ушул жерден баягы негизи достукка туруктуу экенсиз, сүйүүгө туруктусузбу деп. Кыздардын жүрөгүн жаралайлы ушул жерден. Сүйүүгө туруктуумун. Бирок мен өзүм ойлойм ушундай кандайдыр бир деңгээлге жеткенде ушул мен уже адамды сүйүп аны менен бирге боло алам деген деңгээлге жеткенден кийин анан сүйлөшпөсөм, сүйлөшүп аны менен мамиле курбасам убактыңызды коротуңуз келбейт. Азыркы учурда убактым дагы анан эми көбүн эсе билбейм кандай болуп калат деп эле мен өзүм эмете берем да ушул сүйүү жагынан сүйүү жагынан эми азырынча көп болду. Убакыт бөлүш керек э, түшүнүш керек. Убакыт бөлүш керек. Көп нерсе да эми ага. Жүрөгүңүз катуу жараланып калса керек э. Узун китепте нерсе деп узун китепте деп коюш керек. Негизи эми жүрөктө жараланган эмес, ырлар эми чыга берет ыр деле. Негизи мен ырлар жазганда бир 90% чындык менен жазам да. Эми ойдон чыгарганга дагы туура келет кээ бир жерденчи. Баарын чындык менен жазсаң анда хаос болуп кетет негизи. Ыр жазып аткан ушул эми жашооңдон алганга деле кээде туура келип калат. Эми аябай деле жараланган, бир аз жараланган эмес негизи. Ошонун аркасы. Жарты жүрөктө. Ошонун аркасы менен деле ырласып атабыз. Мыкты. Анда эмесе кесиптеш бизге келип убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн. Таңертең туруп уйкуңузду бузуп терең ыраазычылык билдиресиз. Көрөрмандарга эркин микрофон сүйлөп алсаңыз болот. Баарыңыздарга чоң рахмат, сиздерге дагы ушундай ушул берүүңүздөр дагы өөрчүп дагы көптөгөн адамдардын жылдызын ушул жактан жандырып көп инсандарга ушундай жакшы маалыматтарды берип таңертең баардыгын ойготуп жакшы сөздөрүңүздөрдү айтып маек кылып ушундай элдерге дагы көптөгөн инсандарды чыгара бериңиздер. Сиздердин каналга дагы терең ыраазычылык. Жалпы кыргыз элибизге дагы токчулук болсун, молчулук. Ушул тилсиз келген жоодон сактасын. Ушул бизди, ушул жерибиз, элибиз аман болсун. Жакшы. Анда акыркы жолу суранычым. Эки шиңгил аткарып берип коесиңер. Учурдан пайдаланып коеюн. Мен ырларым түгөнүп калды окшойт уже. Кандай ырлардан ырдап берем мен? Мен кофе алып келе алайын. Өзүңүздүн автордук ырларыңыз эле болуп. Автордук ырлардан ырдап берейин анда. Мен сага жактымбы деген чыгарма бар, ошонун припевин ырдап берейин да. Мен сага арнадым, арнадым, арнадым бактымды. Мен сени эч кимге көрсөтпөй каттымбы? Күнсүм ал баттыңбы? Өзүмө жактыңбы жаным? Сүйүмдү жүрөккө, жүрөккө, жүрөккө сактадым. Мен сени эч кимге, эч кимге айтпадым. Башканы таппадым, сүйүмдөн кайтпадым жаным. Баракелде. Рахмат. Кесиптеш, дал бүгүн бизге кыргыз эстрада жылдыз э, өзүнүн убактысын бөлүп ошол жакшы бир
құтты студиямыздағы бір шаңға бөлеп кеткеніңізге сізге чоң рахмат. Инсанға берілген бұл уақыты, ең басты балы, ошо уақытыңызды бізге алтын айғыл уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге де чоң рахмат. Шығармашылық игілік қалайық істейлі. Әлбетте. Чоң рахмат. Анамесе кезекті автордың атқарушысына Секеттің орнына берелі.